Иштебей акча тап. Бүгүн иштебей акча табуунун жолдорун караштырышың керек. Бүгүн техника өнүгүп атат, ошол телефондорубуздан баштап бүт баардык нерсебиз өзгөрүп атат, жеп ичкен жагыбыз дагы бүт комфорт зонага ылайыктуу болуп атат. Айтайын дегеним, иштебей, иштебей дегеним башыңа көбүрөөк маани бер деген. Дене менен, кара күчү менен физический жактан алыска барбайсың. Акыл жактан көбүрөөк иштеп, акыл жактан, мисалы, IT тармактан ар бир семья бирден айтишник чыгарышыбыз керек бүгүн, кыргыздар. Себеби IT тармагы биздин бир канча мамлекеттерди кошуп, баардык мамлекеттин, ошо 5-10 мамлекеттин бюджетинин акчасын чогултуп келсе дагы, ошо ChatGPT дейбизби, ошол сыяктуу сайттардын акчасына жетпейт. Ошончолук даражада, деңгээлде кымбат сайттар. Мисалы үчүн, биздики андай даражага жетпеши мүмкүн, бирок, урматтуу мекендешим, аракет кылсак, жетебиз. Сөзсүз түрдө киришибиз керек бул тармакка. Ошол салыштыруу маселесинде дагы ар бир жаатты биз өтө чоң бирөөлөр менен салыштырабыз да. Мисалы, семьядагы эң кичинекей баланы атасына салыштырабыз. Өнүгүү дагы ушул сыяктуу. Ошол кино жааты болсун, ошол маданият жагы болсун, технология, техника жааты болсун, баардыгы эмне, Америкага салыштырабыз, Россияга салыштырабыз, Кытайга салыштырабыз. Булар дүйнөдөгү эң күчтүү державалар да, эң күчтүү мамлекеттер. Биз салыштырганда кошуна өлкөлөргө салыштырайлы өзүбүздү. Негизи аларга деле салыштыруу туура эмес. Биз өткөнкү, кечээки күнүбүзгө салыштырышыбыз керек өзүбүздү.